Кезек эми портерлерге келип жетти. Көптөн бери сиздерге портер бааларын көрсөтө албай келдик эле. Бүгүн 12 сентябрь 2021 жыл. Авторынок Бишкек, портер көп чыгыптыр. Биз менен чогуу болуп, базар баасын билип туруңуздар. 97 жылкы, баасы 5,5 миң. Техпаспорт мага бер, болду, мен кийип кетем. Азыр артынан дагы өтүп көрөбүз. Портер ак түстө. Үстүндө багажник нарашкасы дагы бар. 97 жылкы, 2.5 механика, тенти бар экен. Нарашкасы, разрешениясы бар. 460 миң сом айтылышы. Бул жерде портер будкасы бар экен, бирок жазылбаптыр, опциониясы жок. Портер 2, 2004 жылкы, көлөмү 2.6, механика, 253 миң километр жүргөн, баасы 650 миң сом. Алдыңкы кабинанын үстүндө багажниги дагы, нарашкасы дагы жок экен. Портер 1, ак түстө, 2002 жылкы, көлөмү 2.5, механика, 480 миң сом. 480 миң сом. Бул портердин үстүндө дагы багажниги дагы, нарашкасы дагы жок. Бул жакта болсо Орду бар үйдө, дос. Портер 2, кагаз көрүнбөйт го жерден. Кагаз 165 миң километр жүргөн, 2008 жылкы, 2.5 механика, турбина экен да мындай? Турбо дизель. 3 тонна көтөрөт дейт, борттун өзүндөгү 350, кондиционери бар, иштейт, баасы 9000 доллар. Kia Bongo 2.5. Бул портер сатылбай турушат, андан кийинки бул жактагы портерди көрсөтөбүз. Ак түстө. 2002 жылкы, көлөмү 2.7, бул 2.7 деп жазып коюптур адашып. Коробкасы механика, 2 номери бар. Жазып, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Портер 2, болгону 68 миң гана километр жүргөн, жылы 2017, 2.5 механика, баасы 11 миң доллар, 2 номери бар, үстүндө багажник бар, нарашкасы жок. Портер 2 будка, термобудка, 2008 жылкы, 2.5 механика, 7800 доллар. Холодильник бар экен. 259 миң километр жүргөн. Бул жакта дагы бир көк түстө Портер 2, жакшы абалда, 133 CRDI, 2016 жылкы, 233 миң километр жүргөн, 2.5 механика, 11 миң доллар. Портер 1 самосвал, 2000 жылы чыккан, көлөмү 2.6 механика, расход 8-10. Ээси жок болуп атат, баасын билишке. Борту ушундай көрүнүштө. Дагы бир ак түстө Портер 1, 2001 жылкы, 2.6 механика, мотору привозной басылыптыр. Эмнегедир бул портердин дагы баасы жазылбаптыр. Портер тенти менен даяр турат, көк түстө, жакшы абалда, 2003 жылкы, 2.6 механика, состояниясы жакшы, жасалып турган жери жок дейт. 8300 доллар. Бул портер сатылбайт. Бул жактагы портер дагы сатылбайт экен. Бир эле ушул ак портерди көрсөтөбүз, муну менен кошо. 330 миң километр жүргөн, жылы 2003, механика, 8200 доллар. Салон отуруштары кара түстө. 314 000 километр жүргөн. Эмнегедир бүгүн базарга портер көп кирди десем, кайрадан портер аз кириптир. Саат азыр 12ден 30 өткөн чагы, 12ден 31 өтүптүр. Портер 1 ак түстө. Мунун жанында портер 1 көк түстө, 2003 жылкы, көлөмү 2,6, баасы 8100 доллар. Отуруштары кожа, кара түстө. Пробег 305 000 километр жүргөн, үстүндө багажник бар, дөңгөлөктөрү кышкы. Бүгүнкү базарга сатып жаткан портерлер аз чыгыптыр, урматтуу көрүүчүлөр. Биз эми жыйынтыктай көрсөк болот окшойт, башка жакта портер жок экен. Портер 2, 133 CRDI, 2017 жылкы, 2,5, 2 номери бар. Дөңгөлөктөрү жайкы, үстүндө багажник барашкасы бар. Пробег канча болуп калды, байке? 245. 245. Канча болду баасы? 12,5. Баасы 12,5 миң доллар. Нарашкасы дагы жакшы экен бул портердин. Баасын дагы бир жолу кайталап коеюн, 12,5 миң доллар.